30 сентябрь күнү Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында Түрксойдун гала концерти болуп өттү. Түрк маданияты эл аралык уюму Түрксой тарабынан түрк тилдүү элдердин өнөр чеберлеринин катышуусундагы Түрксой эл аспаптар оркестринин гала концерти кыргызстандыктарга тартууланды. Салтанат Азербайджан, Казахстан, Кыргызстан, Өзбекстан, Түркменистан республикаларынын эгемендүүлүгүнүн 25 жылдыгынын урматына уюштурулду. Кечеге Түрксой уюмунун өкүлдөрү Кыргызстандагы Түркиянын элчилигинин, Кыргыз Республикасынын маданият, туризм жана маалымат министрлигинин өкүлдөрү, белгилүү маданий ишмерлер жана чыгармачыл инсандар катышышты. Атайын долбоордун негизинде мындай достук концерти башка кошуна мамлекеттердин сахналарында өтүп, кезек бул жолу Кыргызстанга келип жетти. Бул күнү филармонияга зал толо келип, өзгөчө атмосфера байкалып турду. Себеби концерттеги ар бир чыгармага дүркүрөгөн кол чабуулар жаңырып, көрүүчүлөрдүн ыраазычылыгы сезилип жатты. Көөнүргүс маданияттын көрөнгөсүнө кошкон салымы зор Түрксойдун. Ал эми музыканттарга, чыгармачыл адамдарга таасири өтө эле зор деп айтсам болот. Анткени чыгармачыл адамдар бүгүн бири-бирин көрүп туруш керек. Бири-бири менен жанагы күлүк-күлүктү көрсө төрт аягы тыбырайт болуп, бири-биринен эригип алат. Кыргыз көрүүчүлөр түрк дүйнөсүнүн бир нече атактуу музыка чеберлерин сахнада бирге көрө алышты. Түркиядан Мехмет Али Геврек, Грузиядан Игорь Подгоряно, Тывадан Монге Монкуш, Өзбекстандан Ровшон Юносов, Саха Якутиядан Юлиана Кривошапкина, Монголиядан Нямятсан Гальсанямц, Казахстандан Сазген фольклордук тобу катышты. Ал эми Кыргызстандын атынан кам барган фольклордук этнографиялык тобу, Ака Комузчулар тобу, белгилүү ырчылар Саламат Садыкова, Гүлжигит Калыков, Канекей, Гүлнур Асанова, Адилет Азимов жана Сымбат Би тобу өнөр көрсөтүштү. Мындай проекттер көп болсо, анткени биз негизи билинбеген менен бири-бирибизге жакынбыз. Мына биздин казак менен кыргыздын кылгыягы, темир комузу, айырмасы деле жок. Чогойно чору, мына татарларда, казактарда бар. Ушунтип бири-бирибиз менен баарлашып, ошо бири-бирибиздин аспабыбызды көрүп, мындан да байытса болот да. Ошон үчүн мен тилейм, мен бир мамлекет, түрк тилдүү мамлекет болгондон кийин ушундай концерт болуп турса эң эле жакшы болот да. Түрксой эл аспаптары жана Сазген тобу, ошондой эле кам баркан фольклордук оркестри чогойноп, гала концерт кыргыз эл артисти Саламат Садыков аткарган Кыргыз жери чыгармасы менен кыргыз жергесинде ийгиликтүү жыйынтыкталды. Сахнада түрк дүйнөсүнүн көптөгөн чебер өнөрпаздары бирге өнөр тартуулашып, достук, ынтымак үчүн арналган концерт жогорку деңгээлде өттү. Ушул эле концерт эми Түркиянын борбору Анкара шаарында улантылат. Чеберлердин бир сахнада иштеши чыгармачыл кызматташууну арттырып, маданий алакаларды эки эсе бекемдейт. Демек мындай концерттердин долбоорлорунун көбүрөөк болушу маданий багытта бир топ өсүштү алып келет.